Мен 2-3 күн мурун ошо кыдырып жүрүп, мен түшүндүм да, ушул райондо болобу, айыл өкмөттөрдө болобу, жергиликтүү калктын проблемалары, арыз муңу айыл өкмөттүн, акимдин, анан губернатордун эле деңгээлинде чечиле турган маселелер экен. Ошону эске алып, тапшырма бердим, азыр иштеп чыгып атышат графигин. Май майрамдарынан кийин, 10-майдан баштап бир ай бою облустун жетекчилери, райондун жетекчилери, ар бири шаарлардын жетекчилери айыл өкмөттөргө барып, 3 саат, 3 сааттан кем эмес, ар бир айыл өкмөттө элдин арыз муңун угат, ушундай маселелерди угат да, чечет. Ошондо бүт МЧСти да кошкула да, МЧС, баардык жетекчилер болсун облустук деңгээлдеги. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мына үлүш жер маселеси да бул. Аты жөнүңүздү айтыңыз. Атым Уланбек, фамилиям Жалилов, Ош шаарында туулганмын, Ош шаарынын тургунумун. Маселе Ош шаарында, шаардын ортосунда беш микрорайондун ичинде калып кеткен 79 гектар жер бар. Бул деген шаардын ичиндеги бүт коммуникацияга тиешеси бар жер. Бул жер бүгүнкү күндө талашта турат. Мына, шаардыктар билет, Осмонов көчөсүнөн Тимирязева көчөсүнө чыккан, Ак Тилекке микрорайонуна барган западныйдан эки беттеги жер, билесиздер да, тургундар. Ушул жерге, Тимирязева көчөсүнө былтыры мурунку мэрия жетекчилиги тарабынан жол кеңейтүү деп жер алышкан. Жер алганда биз, ошол жердин өкүлдөрү, элдери, жеке менчик үлүш жердин ээлери жер бергенбиз. Бирок ошонун баардыгын бизди ыраазы кылбай, мыйзамсыз тартып алып коюшту. Ким Жолду тартып салып алды? коюшту Ош шаарынын мурунку мэрия жетекчилиги. Ошо 70 гектардын канча жерине жол түшүп калды? Аны ошол өздөрү тиешелүү. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим! Сиздерден жардам сурап кайрылып жатамын. Үч баланын жалгыз бой энесимин. Ортончу балам Умар 6 жашта, диагнозу ДЦП, врожденный паралич. Кайдыгер карабаган кыргыз элим, уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Жараткан Аллах Таала өзүнөн башка эч кимге муктаж кылбасын, суранамын. Уулум Умардын жок дегенде отуруп калышына жардам бериңиздер. Балам жок дегенде өзүнүн тамагын өзү ичкенге жардам бериңиздер, суранамын. Уулум Умарды таштабаңыздар. Учурда балам лечение алып жатат. Баламдын алган лечениясы токтоп калбаш үчүн жардам кылып бериңиздер, суранамын. Адистер билет. Ал жерде канча кишинин жери? Сиздики элеби же башка? 1300 адамдан ашык, 10 сотиктен тийген. 70 үлүш ээлери. гектар жер 1300 адамга 79 тиешелүү. гектар. Ага. Түшүнүктүү. Анда мындай кылышыбыз керек да муну, Жанар мырза. Жеке менчиктерди жөн эле тартып алып койгонго болбойт. Жеке менчик кол тийгиз өзү негизи. Мейли жер болобу, мүлк болобу, мал жан болобу. Анда бул канча жолго деген немеси түшүп калды экен баягы? Канча гектарына жол түшүп калды экен? Эсептеп чыккыла дагы, компенсация кылып, булар менен баягы мировой менен, тынчтык келишими менен чечишиңиздер керек. Башка жерден жер берип, эгерде кимдерге эме болуп кала турган болсо. Эгерде шаарда жер жок болсо, анда биз башка жакынкы айыл өкмөттөрдүн ФПС жеринен берсек да болот. Алмаштырып берсек болот да, өкмөттүн токтому менен чыгарып туруп. Анан ал эгерде шаардын ортосунда калган жер болсо, ал жерди анда бир жолу эле баарыныкын алмаштырып беришибиз керек, алмаштырып алышыбыз керек да, ал жерге ГИК аркылуу элге, баягы үйү жокторго үй куруп беришибиз керек. Мен азыр билбейм кандай жер экенин, мен көрө кетейинчи аны бир бүгүн эртеңдерде. Бергиле микрофонун биринчи. Былтыры ошол мыйзамсыздык иш боюнча сизге кат жөндөгөнбүз, жөнөткөнбүз. Мурунку УКМК жетекчилиги Камчыбек Кыдыршаевичке, Ош шаардык прокуратура башкармалыгы Бакытбек Өмүрбековичке. Мына, ал жерде тогуз барактан турган элдин колу. Бирөө дагы бир өкүл. Ошол жерге басып барып, мыйзамсыз салынып аткан жолду контроль кылган жок, эл менен эсептешкен жок. Чогулуштарда видео фиксация, бүт записьтерибиз бар. Ошону сизден сураныч: мыйзам жолунда эл ээлерин ыраазы кылып, ыраазы, биз элдер каршы эмеспиз, бере турганча жерди беребиз деп, уже бердик, жол салынды. Былтыр сиз Терешкова мектепте ачылышка келгениңизде ошол мыйзамсыз жолдон алып өтүшкөн сизди. Мен өзүм жол тосуп, чуркап чыкканга чыгайын деген дагы бир ойлорум келген эле, бирок ондой кылбадым. Мыйзам менен кетип бара жатабыз. Мына ушул эл өкүлдөрү, ошол арыз бүгүнкү күнгө чейин каралбай турат. Сураныч: биздин жер үлүш ээлерине суранган компенсациясын берип, жерди берели. Биз 20% эмес, 50%тен ашык жерди берип атабыз. Ошонун мына жерде мэрия бекиткен трансформацияга постановление чыгарып коюшкан. Ошонун негизинде бизге компенсациясын берип, биз элге да берели, эл ыраазы болсун, жер ыраазы болсун деп сунушка келдим эле сиз. Болду, мен азыр жазып алдым. Рахмат чоң. Бул чогулуштан кийин тиешелүүлөрдү, мэрди баштаган тиешелүү адамдарды, мамлекеттик кызматкерлерди өзүмө чогултам, анан чечебиз муну. Биринчи микрофон, баштай бер. Мен Мусаева Нургүл, ушу Баетов айылынын тургуну болом. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен сизге кайрылуумдун себеби сизди ушунча келериңизди чыдамсыздык менен күттүм. Менин кайрылуумдун себеби ушул балам бөөдө жерден эле кесилип кетти. Эки баланын ортосуна түшөт, эки бала мушташат, эки баланын ортосуна түшөт. Анан ал жерден дагы баламды чаап урат ал балдар деле, бирок балам да бир жолу тебет. Аны да айтып кетишим керек мен бул жерден. Ал тебет дагы, бул тепкенди дагы жабырлануучу бала сотто да айткан, мени бир жолу тепти деп. Анан ушул балам бир жолу тепкен үчүн 6 жылга кесилип кетти. Ошол эки баланы арачалайм деп отуруп. А тиги жанындагы сабаган бала, ал деле 6 жылга кесилди. И менин балам дагы ошол бир тебем деп 6 жылга кесилди. Ал эки мушташкан бала бойдок балдар экен, а менин баламдын эки чээдей кызы и кичинекей аялы да бар болчу. Таяк Үйдө жеген бала тирүүбү? Ооба. Же каза? Жакшынакай эле, ушул жерде ойноп күлүп эле жүрөт. А балаңыздын кылмышы биринчи жолубу же Биринчи мурда да жолу. жоопко Биринчи тартылган жолу. эмес белем? Ооба, мындан кийин катталган деле эмес. Кайсы Бул менин соттон баламды бүттү? Могул Ак Талаадан 100% дебесем да, бир 80%и билет менин баламды кандай экенин. Мына айтсын. Канча жылга? 6 жылга кесилди? 6 жылга кесилип кетти. Кайсы сотко жетти Бул азыр? Ак Талаадан, биринчи Ак Талаада сот болду. Ак Талаанын сотуна чоң рахмат. Бул жерден баарысын теңдеп, 4 жылга кара жумушка берип, 100 000 сом штраф салды. Мен ошо 100 000ди, ошо балам түрмөдө жатса дагы, азыр ушул 100 000 сомду дагы ушу төгөм деп чуркап жүрөм. Бирок ушул Нарынга барсам дагы, Бишкекке барсам дагы, мага счет бербей атышат. Мен ушул убакка чейин, 2 жыл өтүп кетти, ушулга чейин мен ошол 100 000 сомду, ушул Ак Талааныкы мыйзамдуу түрдө ушул 100 000 сом салды эле балама, мен ошону төгүшүм керек деп ушул убакка чейин чуркап жүрөм. Сизден Азыр сурап атам, андан кийин облус сот, андан кийин Жогорку сот, кайсы сотко жетти деп атам. Нарын сотуна кетти. Нарын соту ошо Облус сотко райондук кылбай, кетти, карай элекпи облус сот? Кесип кетти, кесип салды. Күчүндө Кесип салды. калтырдыбы биринчиникин? Жок, Ак Талаанын Нарын күчүнө түрмөгө калтырбай, айдабы? Нарын кайра кесип салды. Анан кайра Жогорку Бишкекте сотко болду. жете элекпи азыр? Бишкекте да, биз кайра Бишкекке берсек, Бишкек дагы болбой койду. Түшүнбөдүм, азыр Жогорку сотто карала элекпи деп атам. Каралды. Күчүндө калган экен да. Ошо ушул эле Нарынды берип койду да, кайра эле Нарынды берип койду. Бирок менин ушул жерде эме, сизден ырайымдуулукту гана сурап келдим да. Кат жазыңыз. Эгерде биринчи жолу кылмыш кылып аткан болсо, кылмышка тартылып аткан болсо, кат жазыңыз. Комиссия бар, комиссия карап туруп, анан жообун мага берсе, анан мен чечим кабыл алып берейин. Түшүнүктүү, э? Рахмат. Ушу баламды Экинчи. ырайымдуулук. Убакытты албаңыздар. Мен азыр бир эскертүү кылып коеюнчу залдын ичинде. Чыгып, мисалы, суу, ирригация, айылдарга таза суу, ирригация маселеси, БСР, БДР, мектеп, спорт зал, анан бала бакчаны көтөрбөй эле, ушундай өзүңөрдүн маселеңерди көтөргүлөчү. Ошондо тез да бүтөбүз, анан бири бирибиздин убактыбызды дагы неме кылабыз. Ал мен азыркы айтып өткөн маселелердин баардыгын мамлекеттин көкүрөгүндө турат, менин көкүрөгүмдө турат. Баардыгына тапшырма берилип, күчүбүздүн жетишинче баарын салып келатабыз. Мектептерди жаңылап келатабыз, бала бакчаларды курабыз. Алардын баардыгы жанакы Бишкек, Ош, чоң чоң областтардын борбору, анан райондордун борборун бүтүрмөйүн, айылдарга. Биз чоң бала бакчаларга жете албайбыз, а мектептерге жетебиз ар бириңерге. Ушу жакынкы 27, 28 бүт мектептер жаңыланып бүтөт. Калган ошо бала бакча ошо 35-жылга чейин барып, анан кийин баягы жабабыз. А суу, таза суу чыгарып берүүнү, аны дагы ошол чөнтөгүбүзгө жараша, бюджетибизге жараша ар бир айылга таза суу чыгарып берип келатабыз. Сиздердин айылга дагы Кудайдын буйруган күнү кезек жетет да. Анан аны ушул жерден айта берип, анан жөн эле убакытты албайлы дагы, ушу жеке ушундай адилетсиз болуп аткан, мыйзамсыз болуп аткан эле өз жеке иштериңиздерди айтсаңыздар. Жол боюнча деле айтпай эле коюңуздар. Жол боюнча болгон күчүбүздү жумшап, мына акыркы 3 жылда жалаң өзүбүз салып келатабыз. Дагы бир 5 жылдан кийин жеке компанияларды, чет өлкөлүк компанияларды жалдабастан, мына Транспорт министрлиги өзү жеке бүт техникаларды алып берип атабыз. Ушунун баардыгын мамлекет жасап келатабыз, мындан ары дагы уланта беребиз да. Ошон үчүн убакытты албай, мына ушундай маселелериңиздерди айткыла, жанагындай маселелерди көтөрбөй эле койсоңуздар. Экинчи микрофон. Ассаламу алейкум, Садыр Нуркочоевич. Мен Күчүков Сагынтаев Орозакунович, мен Кочкор районунун Кара айыл өкмөтүнүн Мантышынан келдим. Мына жер колумда китебим туруп, бүт госрегистр бир эмес, эки жолу барып, бүт мага чечип берген. Эме бүт эми укпайсыздарбы эми? Кыска, кыска айтып коюңуз. Анан ошон үчүн азыр муну деген жок эле киши, биздин айылда жашабаган Жусупкелдиев Шаршенбек деген киши мени сотко берип, могу китебимди жалган деп, Нарындын соту Чагалдакка мага чечип берген. Аны кайра жокко чыгарып туруп, Чүйгө берди эле. Чүйдүн административдик соту Осмоналиева менен Жаманкуловдор тияка чечип койду. Алардын китеби деген 82-жыл деп турат. Азыр эмне сурап атасыз? Ошон үчүн Жогорку сот дагы чечип салды. Мына ошону мен азыр сизден сурайт элем. Ошо мына китебим туруп, мына. Бул көк китебиңиз жердикиби? Ооба, ошо жер. 49 жылга алгансыз, э? 4 гектар. Жок, үлүшкө алган жерди, үлүшкө алган жерибизди. Үлүшкө алсаңыз, кызыл китебиңиз болуш керек эле го. Жок, эми ошол берген да. Мына госрегистр бир эмес, эки жолу барып ченеп берди. Анан ал жок эле кишиге берип атпайбы. Маалыматыңыз болсо, айтыңыз. Жогорку соттун төрагасынын орун басары Камчыбеков кечээ мага келгенсиз, мен жолун көрсөтүп айтканмын да, кандай кылышты. Анда айтып берген экен. Кайра жыйындан кийин мага жолуңуз, мен кайра кайталайм эми. Сиз Рахмат. Карап көрүп, эгерде адилетсиз чечилип калган болсо, бул киши айтып аткандай, анда жолдорун айтыңыз: мына моундай кайрыл, бияка кайрыл, тияка кайрыл деп. Мен бул маселе боюнча мен кечинде, кечээ барып алып, отуруп алып ойлондум да. Жергиликтүү ушул эле деңгээлде чечилчү маселелер 80-90%ы, мына кайсыл жерди кыдырбасам дагы, губернатор, анан эле облустук, райондук, анан айыл өкмөттөрдүн деңгээлинде баары биригип чечип койчу маселелер көп экен. Бул боюнча мен 2-3 күндө чогултамын бүт баарын: жети губернатор, Бишкек, Ош мэрин, анан облустун жетекчилерин баардыгын, баягы обл сотту, обл прокурор, Бишкектин сотун, Жогорку сот менен баш кылып, анан Бишкектин прокурорун, баарын чогултуп туруп, ушул тапшырманы берейин деп атам. Кайра барып туруп, ар бириңиздер бүт ушундай маселелердин баардыгына чекит койгула деп, өзүңөр чакырып алгыла керек болсо деп. Баардыгы обл сотто да бар, кайсы проблема бар, ким арызданып жүрөт, прокурордо да бар, туурабы же туура эмес айтканбы? Айыл өкмөт акимдерде да бар. Ошолорду өзүңөр чакырып алып, ушу жаңы жылга чейин, кийинки эл менен элди кыдырганга чейин чечкиле деген тапшырмаларды берем мен. Мына бүт ушундай маселелер көп экен да: бири биринин жерин талашкан, анан үй талашкан, анан дагы бирдеке, соттолгон дегендей сыяктуу. Так, кийинки микрофон анда. Үчүнчү. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу Садыр Нургожоевич, мекендештер. Менин атым Таалай Сыдыков, шаардан келдим. Эми уруксат берсеңиздер, мен деле ушу көйгөйүмдү айтып алайын, урматтуу элим. Айтыңыз, бат бат, кыска. Анан мен 2018-жылы ушу кайрымдуулук фонд бар, Рыскелди деген, аны жетектеген Жээнбаева Бермет Акматбековна могу Бишкектин шаарынын четинде, Алтын Казык конушунда, мусорный свалканын жанында 45 жанагындай жетим жесир майып апалар, эжелерге үй сала баштаган. Ошол жерден азыр Сиз мындай кылыңыз. Азыр, азыр, акырыңыздар. Сиз мындай кылыңыз: азыр жыйындан кийин бияка Жогорку сотко, прокурорго кайрыласыз. Генпрокурордун замы, замсың, э? Генпрокурордун замы, Жогорку соттун замы, мына ушуган кишилерге кайрылгын. Анан булар сенин арызыңды карап туруп, анан мага айтышат, мунуку туура экен же туура эмес экен деп. Бул маселе боюнча мен үстүртөн билем да, далай арыздангансыңар. Алардын баарын тактап туруп, анан мага айткылачы, ким прав, ким нет экенин. Түшүнүктүү, э? Төртүнчү микрофон. Саламатсыздарбы, атым Азамат Муратбек уулу, Кош Төбө айылы, Ала Буга айылы. Садыр Нуркожоевич, жанагы таза суу, мектеп, бала бакча маселесин көтөрбөй эле коелу дегенбиз. Негизи ошол маселе бар эле. Анан бир өтүнүч бар эле да. Кош Төбө айылы өзү 5000 калк жашайт. Жалгыз мечитибиз бар эле. Ал жараксыз акыбалга келип калгандыгына байланыштуу эл жалпы 31 сотуй жерди 1,5 миллионго сатып алган да. Анан мүмкүнчүлүк болсо, жеке өзүңүздүн фондуңуздан же фонддор аркылуу бир өзүңүздүн айылыңызда кең сууга салынгандай бир жакшы бир мечит салып берсеңиз деген өтүнүчүбүз бар эле да. Кош Төбөгө мечит, макул, мен караштырайын муну. Анан экинчи маселе. Ош областында жолугушуулардын биринде сиз айттыңыз, ар бир айылга 5 километрден кем эмес асфальт басылсын депчи же аймакка деп айттыңыз, ошону тактап коелу дегенбиз да. Буга чейин мына бир эле жыл болду, 2 эле жыл болду токтотконума. Айылдарга барып туруп, айылдын ичине же эки айылдын ортосуна 1 километр асфальт басып берип коет экен, 500 метр асфальт басып берип коет экен бир чоң көчөсүнө. Аны эмне кылат? Аны министрге келет дагы, финансы министрине депутат же ошол министр коллегасы, депутатка бара турган кандидат дейинчи, эми мындай сөз өтөт, сөз өтпөсө коркутат: «Мен азыр микрофондон чыгып туруп кыйкырам, сен ичип атасың, жеп атасың, менин айылыма асфальт басып бер», — деп. Анан ал баягы 20-30 техниканы анан айдап алып барат, солярканы куюп алып, 100 километр, 200 километр жерге. Асфальтты ошо бир 200 километр жерден ташып барат. 1 километрге асфальт завод кое албайт эч ким. Шагылды да ташып барат. Шагыл алыш үчүн, чоң асфальт басыш үчүн шагылдын эмесин алыш керек да. Ошон үчүн мен буларга тыюу салганмын: 1 километр, 2 километр айылдын ичин, эки айылдын ортосун токтоткула деп. Биринчи бүт стратегиялык жолдорду бүтүп алалы, 10 километр, 5 километрден кем эмес басалы. Ошондо алып барып туруп асфальт завод коесуң, шагылды ошол айыл өкмөттүн ичинен аласың, анан кийин асфальтты ошол жерден чыгара баштайсың, анан солярка, битумду алып барып асфальт чыгара баштайсың. Түшүндүңүзбү? Эгерде ошондо үч эсе, эки эсе, үч эсеге арзан турат да жол. Эгерде 5-10 километр жерге баардыгын организовать этсең, сен техниканы бир эле алып барасың да, 10 километр бүтмөйүн аяктан кетпейсиң. Түшүндүң, э? 1 километр жерди басып кетем десең, ал үч эсе кымбат туруп калат мамлекетке. Ошону эсептебей кыла беришкен да убагында. Ошон үчүн мен ошону айтканмын: айылдардын ичине шашпай тургула, биринчи бүт жанакы райондордун ортолорун бириккен жолдорду, эки айылдардын ортосундагы жолдорду, жалпы мындай чоң чоң стратегиялык жолдорду бүтүп алалы, андан кийин анан айылдардын арасына киребиз, райондун центрларын бүтүп алалы деп. Райондун центрлары шагыл болуп, тиги жөө киши басса буту сынчудай болуп жатат. Анан барып алып бир айылдын чекесин асфальттап коет ортосун же болбосо эки айылдын ортосун асфальттап коет. Ушу кантип болсун анан? Ошон үчүн мен токтотконмун. Түшүндүңүзбү эми же түшүндүргөн жокмун, түшүндүрө алган жокмунбу? Рахмат. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич. Сизге кайрылуумдун себеби, мен Баятов айылынын тургуну Мураталиева Субайылда. Сизге кайрылуумдун себеби, 2025-жылы 22-июлда Бишкек — Баятов каттамында эл ташыган автобус шофердун тажрыйбасы жоктугунан улам жол кырсыктан учурап, ошол жол кырсыктан кесепетинен апабыз Жолдошалиева Шарипа оор жаракаттан улам каза тапты. Биз балдары үчүн бул чоң көтөрө алгыс азап, кайгы болуп отурат. Бүгүнкү күнгө чейин ошол апамдын өлүмүнө себепкерлер жоопкерчиликтен баш тартып, күнөөлөрүн мойнуна алышпай келишет. Бишкек вокзал эч кандай каттамда жок, келишими жок, техникалык осмотрдон өтпөгөн автобусту эл ташып, ночной рейске жиберишкен. Толтура нарушение менен кетирген автобуска эч кандай тиешебиз жок деп, бүгүнкү күнгө чейин мойнуна алышпай келишет. Өз иштерине кайдыгер карашып, шалакы мамиле кылышкандыгы үчүн мыйзам боюнча жооп беришсин деп суранабыз. Ошол күнү апам Жолдошалиева Шарипа товар алганы Бишкекке кетип бара жаткан. Апабыз жер жемиш сатып, акча чогултуп, биринчи группадагы майыптыгы бар инимди дарылайм деп жүргөн. Күнү түнү, жайы кышы иштеп апам эмгектенчү. Иним бутуна. Туруп калса, үйлөнтүп жайлантып деген максаттары бар эле. Апам ал максатына жетпей өтүп кетти. Субалди азыр жооп берсин, биякта маалыматы бар экен. Эми Субайылды айым апаңыздын арты кайрылуу болсун, бейишинен берсин. Кырсык болгон экен. Эми ал мас эмес бекен айдоочу? Мас эмес беле? Жок болсо, анда караштырып көргүлө. Эми бул кырсык экен. Ал тажрыйбасы барбы, жокпу? Эми анын документтери бар болсо керек. Бар беле документтери? Садыр Нуркожоевич, бул иш боюнча иш козголуп, тергелип туруп, сотко жөнөткөн. Соттун кароосунда, Кочкор району соттун кароосуна жөнөтүлгөн. Баардыгы амалдар тергелип, баардык күнөөлөр мойнуна коюп жөнөтүлгөн. Кимдин күнөөнү мойнуна алып? Шопурдун күнөөсү болгонбу? Ошол жерде экспертизанын баары жүргүзүлүп, ооба, ар кайсы эме шарттар болгон да ошол жерде. Анан ошол соттун кароосуна жөнөтүлгөн, азыр кароодо күнөөлөр. Сотту эми адилеттүү карап койгула, адилеттүү карагыла. Анан бул боюнча эми баягы билесиңер, 30 жылда бардак болуп кеткен да. Эми орусча айткандачы, баш аламандык. Таксиси деле жүрө берет, бусиги деле жүрөт, анан автобусу деле жүрөт болуп. Азыр баардыгын иретке келтирип атабыз. Бүт баягы илгерки автовокзалдарды менчикке өткөрүп алгандар да бар экен. Менчик алып алып, бир кафе куруп алган ичине же башка. Баардыгын кайтарып, азыр автовокзалдарды восстановить этип атабыз. Автобустарды алып беребиз дагы, илгеркидей автобустар жүрөт. Таксилерге лицензияны болсо Ички иштер министрлиги көзөмөл менен берип атат, экзамен алып атат, тапшыра албаса өтпөйт. Лицензияны кайсыл эмеден баштап берип атасыңар? Жакындан баштап лицензия оң рулдууларга бербейбиз дедик, только баягы сол рулдууларга. Биринчи 1-июлдан баштап берилип атат. Берилип атат, Экзамендерин алып атасыңарбы жакшылап? Текшерилип атат, техосмотр баары текшерилип атат. Айдоочулук күбөлүгүнүн эмесин. Тажрыйбасы баары текшерилип атат. Мына эми иретке келтиргенге күчүбүз жетип атат. А бүт мына Минтранс барбы? Минтранс турчу. Канча автовокзал калды дагы райцентрларда? Райцентр, кичи шаарларда жасала элек. Биздин карамагыбыздагы жети чоң автовокзалды былтыр өкмөттүн чечими менен жергиликтүү бийликке өткөрүп бергенбиз. Жергиликтүү бийликке, бирок ремонттолду анын баары, ремонттолуп атабы? Ремонттолуп, жаңы салынгандар жаңы салынып атат. Кыскасы, в общем, ар бир райондо баягы илгерки автовокзалдар иштеп баштайт. Анан ошондон анан автобустар иретке келет, баардыгы иретке келет. Эми мунун баарын 30 жылда чирип бүткөн нерсени бир 3-4 жылда эле баарын кылып иш кыйын экен да. Сот иштери болот экен, сот иштери эле бир жыл созулат экен. Инстанциядан инстанцияга жүрүп отуруп, ошо сот аркылуу алгандарыбыз болду, түздөн түз алгандарыбыз, өзүлөрү добровольно бергендер болду. Мына болду, мен туура эле менчиктеп алдым эле убагында деп. Кийинки микрофон анда. Саламатсыздарбы! Сатылганова Нургүл, учурда мугалим болуп эмгектенем. Садыр Нуркожоевич, биздин ошо Баетов айылында «Алтын муун наристе» деген жакшынакай балдар үчүн билим уясы бар, бала бакча. Ушул бала бакчанын ачылганына 11 жыл болду. Мамлекеттик түрткү берүүчү гранттын эсебинен капиталдык ремонт менен өтүп, пайдаланылбай турган имаратты айыл тургундары демилгелүү топ түзүлүп, ушул учурда, көйгөй болгон учурда жакшынакай кылып ачып алдык эле. Бала бакчаны учурда 150 бала тарбияланат, 30 кызматкер иштейт. Анан ушул 11 жыл болгонуна карабастан, дагы эле жерге ээлик кылуучу, имаратка ээлик кылуучу эч кандай документибиз жок. Ушул учурга чейин чечилбей келет. Биз башкы прокуратурага да кайрылганбыз, Жулушевго. Буга чейинки губернатор, үч губернатор келди, беш аким келди. Менин суроом бар ушу: азыр дагы иштеп атабы 150? Азыр иштейт. Карап отурасыңарбы? Азыр иштейт. Кимге тиешелүү ал мекеме? Айыл өкмөткө тиешелүү, муниципалдык. Муниципалдык, муниципалдык. Так, муниципалдык болсо, бала бакча кылып иштетип атасыңарбы? Ооба, бала бакча, мамлекеттик. 150 баланы? 150 бала тарбияланат, алдыңкы бала бакча. Аким, туругула. Айыл өкмөт экөөң бириккиле дагы, жолун тапкыла дагы бергиле. Биз баягы бала бакча, мектеп салабыз дегендерге жерди, мамлекеттик здание болсо бекер беребиз деп атпайбызбы? Жетишпей атат го мынакей балдардын мектеп, бала бакчалар жетпейт, мектептер жетпейт. Бергиле, эмне кыласыңар ал зданияны? Кечирип коюңуз, эме, имамдар менен кичине эме болуп атат. Аякта жаныбызда мечит бар да, биздин жер, биздин территория, биздин имарат деп ушундай чечилбей келатат. Акыркы үмүтүбүз сиз. Эми чечип бергиле, имамдар менен да сүйлөшкүлө. Ошо эме мечиттин жери беле мурда? Эми имамдар деле каршы чыкпаса керек. Имамдарга деле бала керек, алардын деле балдары бар, алардын деле балдары барат. Чечип бергиле, давайте, неме кылгыла. Чоң рахмат, чоң рахмат. Буларга бергиле дагы, анан немеси кийин өзгөрүп кетпесин. Азыр 150 баланы багып атып туруп, анан кийин айдап чыгып туруп, анан офис кылып же башкача бирдеме кылбасын, түшүндүңөр э? Өзгөртүүсүз өмүр бою түбөлүк ошо балда бала бакчасы болот деп туруп бергиле. Жарайт. Түшүнүктүү э? Сиз дагы содействовать этиңиз, эгерде эме кыла турган. Үчүнчү микрофон. Саламатсыздарбы? Азыр ушул боюнча айтып коеюн: мына райцентрларга, шаарларга, керек болсо айылдарда деле жеке менчик мектеп салам, жеке менчик бала бакчасын курам дегендерге биз жерди бекер беребиз, жерди бекер беребиз да ошолорго. Анткени алар баягы бул мамлекеттикинен альтернативдүү болуп, баягы платный болуп, анан жакшы карашы мүмкүн, жакшы окутушу мүмкүн, жакшы билим бериши мүмкүн да. Ошон үчүн биз ушундай саясатты жүргүзүп атабыз. Ошонун негизинде бергиле буларга, түшүнүктүү э? Үчүнчү микрофон. Бир, урматтуу Садыр Нургожоевич, ушул бийик тоолуу аймактарга ар тараптуу көп жардам көрсөтүп атасыз. Анан ушул орто жана чакан бизнестин атынан ушу сизге кайрылуубуз бар. Кайрылуубуз төмөнкү болуп атат. Биздин ушул туризм тармакта иштеп аткан боз үйлөр, мейманканалардын иштеген мезгили аябай кыска болуп атат. Анткени жайлоо ачылгандан кийин, мына Сөңкөлүктө дагы биз иш алып барабыз, жайлоо ачылганда чет элдик туристтер келет, ички туристтер келет. Ошо менен июньдун башынан баштап августтун аягына чейин иштейбиз. Ошол маалда биз салыкты 4-6% менен төлөйбүз, Бишкек менен тең. А Бишкекте болсо, өзүңүз билесиз, 12 ай иштейт да мейманканаларчы. Ошол себептен сизге кайрылып атканыбыз ушул салык саясатын карап, анан ушул бирдиктүү салыкты ылдый кылып бересизби деп атабыз да. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе: мына ушул жерде көптөгөн ишканалар бар. Азыр мындай болуп атат маселе: бүт баарыбыз ачык айкын иштеп баштадык. Анан Бишкектен айырмабыз, биз эмгек кодексине ылайык 40 күн эмгек өргүсүн бериш керекпиз да. Бишкек шаары, Чүй өрөөнү ошол маалда 28 күн берет. Мисалы, ушул маалда бизде 60 киши иштейт. Мен ошо 2400 күн эмгек өргүсүн төлөп бериш керекмин да. А Бишкек шаарында болсо 1680. Биякта Сөңкөлдүкүн да айтып берип атам. Анан ошондо айырмасы 720 күн көп төлөп атабыз да. Түшүнүктүү. В общем, жайлоолордо туризм менен иштегендерге Бишкектен айырмалантып бергиле деп атасызбы, азайтып деп? Боюнчачы. Анан экинчи. Болду, мен жазып алдым, мынакей, жазып алдым. Салык кызматына мен тапшырманы берейин, мыйзамдарды карап көргүн деп. Рахмат. Айтыңыз. Могу насыялар боюнчачы, ушул бийик тоолуу аймактарга ушул төмөн пайыздагы насыяларды берсеңиз, аябай жакшы болмок да. Анан бул жерден эки эле талап коюп коюш керек да муну. Биринчи талап: канча салык төлөйсүң? Экинчи талап болсо, канча жаңы жумуш орундарын камсыз кыласың депчи. Ошону ким насыя алса, эң төмөн пайыздан насыяны алсачы. Бизнескеби же мал Бизнеске. чарбачылыгга? Бизнеске, мал чарбага дагычы. Анан ошо ай сайын барып салык инспекциясына көрсөтүп турсам, мына налог монча төлөп атам, жаңы монча жумуш орундарын эме түзүп берип атам десе, бул биздин экономикабызга, бизнеске дагы аябай жакшы мындай жөрөлгө болмок да. Ушундай бир сунушубуз бар да. Бирок пайызы чыны мындай ылдый болуш керек да. Пайыз, эң ылдыйкы пайыз 6 менен берип атабыз э? Чакан. Жана орто чакан. Анан мал чарбачылыкка. Ооба, мал чарбачылыкка 16% менен берип атат, бирок 6% менен булар алат, биз субсидирование бюджеттен 10%ын 10%ын жаап атабыз. Кичи жана чакан. Чакан ортого 8%дан азыр берип атабыз, 8%дан башталат азыр, 8%дан. Эми бизнеске. Баарына бирдей беришибиз керек да, а то тоолуу аймак, анан тоолуу эмес аймак деп бөлгөндө болбойт го деп ойлойм да. Баарын эле бирдей бербесе, анан бардак болуп кетет да андачы. Келгенде канча көптөгөн акча кетип атат. Мисалы, Бишкекке, Чүйгө караганда биз 6 ай от жагабыз, көмүргө акча кетет, электроэнергия акча кетет. А Чүйдө болсо болгону 3 ай. Баардыгы эле тармак, Бишкек менен Оштон башкасынын баары эле ошондой да. Баардык райондор эле. Биздин территориябыздын 94%ын тоолор ээлейт. Болгону түз жерибиз 6 эле пайыз бар. И то ошонун ичинде мына район борборлору, шаар борборлору, айылдарыбыз отурукташкан да. Ошон үчүн анан баардыгын эле бирдей анан эми өзүнчө бөлгөндө болбой калат анан. Рахмат. Төртүнчү микрофон. Ассалому алейкум. Жерге Дал айылы, Улан Шералиев. Менин айтайын деген көйгөйүмдү, урматтуу Садыр Нуркожоевич, айтып кеттиңиз мектеп боюнча. Анан ушуну бир сыйра дагы бир кайталап кетейинчи. 98-жылы ушул Жерге Тал айылында мектеп ашар жолу менен курулган. 2000-жылы ишке берилген. Ашар жолу менен ушу ылай кирпичтен салынган да. Ошо кезде сарайларды бузуп, ошонун материалынан алып мектеп курулган. Анан сиз жогоруда айтып кеттиңиз, ушу мектептер эрте бүтөт деп. Анан ушул мектептин кабинеттери кичинекей, 2,5га 3. Анан ушул мектепти өзүңүз көзөмөлгө алып, ушул Молдобаев мектебин бир эртелетип берсеңиз, жакшы болот эле да. Өтө чакан мектеп болуп атат да, балдар батпай калды. Жалпы канча мектеп калды республика боюнча айылдарда, баягы илгерки 60-70-жылы салынган канча? Республиканын аймагында бүгүнкү күндө 105 авариялык мектеп калып атат. 3 жыл мурун бул цифра 400 болчу. В общем, кыскасы, мен дагы бир жолу кайталайм: 27, 28 бүт баарын бүтүрөбүз. Сиздин айылга да жетет. Ошол 105 айылдын ичинде сиздин мектеп да бар экен да. Демек, муну эми бюджеттен карагыла деп мен тапшырма бергем, бирок каржы министрлиги азыр кредит алып болсо дагы бүтүрүп салалы деп сурап атат. Жарымы кредит болсо, жарымы грант болсо, ушундай сүйлөшүүлөр жүрүп атат да. 27, 28 бүтүрөбүз мектептерди. Болду, эми аны козгобогула. Рахмат. Кийинки микрофон. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, атым Чатыргүл Доононбаева. Садыр Нуркожоевич, Ак Талаага куш келиптирсиз. Мен бере турган суроомду кечээ ат башыда бир эжеке козгоду. Бул жанагы коэффициент боюнча болуп атат. 97-жылы чыккан 377- токтомду жокко чыгарып, бүгүнкү күнү 2026-жылы 398, 399 деп бекитип атат. Бирок 1,5% эмес, 1,30ка түшүп калып атат да. Ошо 20% жанагы пособияга дагы, пенсияга дагы, жөнөкөй бир айлык алган эл. Эжеке Чатыр, муну түшүнбөй атасыздар. Бул жерде эки токтом бар да. Минсоцразвития түшүндүрүп койсунбу аны. Силер бир токтомду көрүп алып эле кыска нуска кылып түшүндүрүп ыз жолу атасыңар да. Азыр түшүндүрүп берсин. Айтып коюңуз, элге керек да залда. Ооба, инвентаризациянын жыйынтыгы менен 183 калктуу конуш дал келбей калган. Ошонун негизинде токтом кабыл алынды. Токтом кабыл алганда ар бир бийиктикке жараша коэффициент коюлду. Анан башкы мыйзамыбызга дал келиш үчүн, анын нормаларын бузбоо максатында эки токтом кабыл алынды. Бүгүнкү күндө эч кандай өзгөрүү жок. 377 менен кандай алып атсаңар, ошол бойдон. Тескерисинче, кээ бир эмелердин коэффициенттери көтөрүлдү. Кошуп коесузбу? Экинчи суроом мындай болуп атат да. Энелер кайрылып атышат. Жети балалуу жана баатыр энелерге алдында тиги эне даңкы бар эмеспи, алты балалуулар, ушуларга эч бир эчтеке каралбайганын сурап атышат. Мен ошо аялдар кеңеши болуп көп жыл иштедим эле, эч бир льгота каралбаптыр. Только рахмат, баягы значок берилет экен же бир төлөмү да жок. Жанагы балдарды да бекер окутууга баатыр энелерге кетирилбедиби? Анан бир эле балабыз кем экен деп суранып атышат да. Ошого бир сиз дагы бир карап, кайра бир мыйзамдарды ушул колдон келсе жардам кылса деген. Макул, карап коелу. Значит, алты балалуу энелерге. Экинчи микрофон. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, саламатсызбы! Ак Тала жергесине кош келипсиз. Мен Абышбаев Качкынбек, Баетов айылы аксакалдар кеңешинин төрагасы. Эми алдыда райондун акими абдан жеткиликтүү айтты 27 долбоор боюнча. Биз мурунда тааныштык эле. Эми сизден өтүнүч, ушунун ар бирин көзөмөлүңүзгө алып, бир толук этегине чыгарып бергенге, ушу Ак Талаага бир көз салып, шефке алып берсеңиз. Себеби алыскы районбуз. Баягы министрге миң айткандан көрө сизге бир айткан артык, ишенебиз сизге. Анан эми Көзөмөлгө алабыз. Ар бир районго ошол кийинки жылдын бюджетинен Рахмат. Кийинки жылдын бюджетинен акча бөлүштүрөбүз. Анан ошо Нарынды кыдырып баштаганда эле карасам, баары сүйлөшүп алганбы, баары эле 1 миллиард, 1 миллиард, 1 миллиард деп. Рахмат. Беребиз, канча керек болсо, ошончо беребиз. Башталган иш бүтөт акыры бир күнү. Бул жерде Баетов Нарын жолу эки фронт менен иштеп атат, эки фирма. Бизден кетип аткан абдан жакшы, буга эл жакшы баа берип атат. Айтып коюшубуз керек, Нарындан бери баштаган фирмага кичине камчы керек, камчы чаап коюш керек. Ушуну министрге бир катуу айтып койсоңуз, абдан жакшы болот эле, көзөмөлгө алсын. Биз эми 2-3 күндө эле бир барып атабыз, жылдыз көл болуп кетти. Сыйрып сыйрып салып эле кетип атат, басуу иши жок, машинелер талкаланып атат. Ушуну бир дагы катуураак айтып койсоңуз. Анан күндө айтамын, күндө айтып атам. Бул боюнча акыркы 3 жылдан бери биз бүт техникаларды алып берип, баягы илгерки. 2020га чейин почти Минтранс жол жасачу эмес, баарын эле подрядчикке берип эле, ал чет өлкөлүк подрядчик, ички подрядчик, ушинтип келген. Азыр биз тескерисинче 1000ге жакын техника алдык окшойт, республика боюнча жалпы 1500, мына даже 1,5 болуп кетиптир. Мына баардык техникаларды алып берип атабыз дагы, анан мындан ары Минтранс өзүң басасың деп атабыз. Булар жаңыдан тажрыйба алып атат, жанагы арызданып атат, кээ бир жерлерде жолду начар басып койду деп. Аны туура түшүнүшүбүз керек. 30 жыл эч ким иштебесе, каяктагы тажрыйба болот? Жалаң жеке менчиктерге берет, анан алардан бөлгөн акчадан 10%ин чөнтөгүнө алат, министр алат, премьер алат, президент алат. Ошентип алып келген 30 жылдан бери. Азыр биз бүт Минтрансты жандандырып атабыз. Ар бир райондо бирден илгеркидей ДЭУ туруш керек, керек болсо жана асфальтты укладчиге кошо туруш керек дагы, райондун ичинде эмне жол болсо, Минтранска эле беришибиз керек ме деп туруп. Ошондо эки эсе арзан болгон болот. Жеке жакка берсең, ал пайдасыз иштебейт. А биз эмгек акы төлөп берип атабыз, техникасын алып берип атабыз, запчастын алып берип атабыз, анан керектүү гана инертный материалдарын сатып беребиз, болду. Ал пайдасы жок иштейт Минтранс. Ошогон алып баратабыз мынакей. Анан бир жылда бир эмес же бир айда эмес, күнүгө айтып турам буга. Түнкү саат кээде 3тө чалам, моягың деген момундай пробка болуп атат эмнеге деп, жана Бишкектин тегеректериндегилерде. Түшүндүңүз, э? Мына элдин да талабы ошол. Биздин республика агрардык республика. Могуреки илгерки госплемзавод, госплемстанцияларды республика боюнча келечегинде иштетпесек, биздин малдын башы сапатсыз болуп, жайыттар туруштук бербей калды. Сапатка өтпөсөк, эми мисалы 100 кой бакканча бир 30 кой багып, ошондон жүн алышыбыз керек, эт алышыбыз керек, киреше алышыбыз керек. Ошондой эле үрөөнчүлүк чарбаларды да бир эске алып, семхоздорду мамлекеттик көзөмөлгө албасаңыз, коррупция ушул жерде болуп атат. Мына сиз деле чарбада билесиз, жанагы комбайн чаап алган буудайларды эле тазалап, мөлтүрөтүп эле элге сатып атат. Анын эми тишин ачып көрө албайт экенсиң, элита деп коет, супер элита, анан репродукция биринчи деп коюп атат. Ушуну бир келечегинде эске албасаңыз, биз өнүкпөйбүз, өнүкпөй ортобузда тура беребиз. Себеби биз ушу менен оокат кылып атабыз. Эми акырында, Нурбек мырза, могу жерде жол министри турат, ырас. Сиз замгезде келип, могу 1 километрди Баетовго кире беришти бир башкача, азыркы учурга ылайык жасап берем дедиңиз эле. Эми мына өзүңүз министр болуп, эки тискин бир чылбыр колго тийиптир, эгемендүүлүккө чейин жасап берип, мына урматтуу президенттин астында убада берип койсоңуз, эми сиз деле соопчулук. Ушуну өтүнөм, рахмат, бар болуңуз. Түшүнүктүү. Азыр госплемзавод боюнча жана жайыттардын деградация болуп кеткенин кайра восстановить этүү боюнча мына министрдин орун басары турат, айтып берсинчи, кандай иштер жүрүп атканын айтып беребиз. Садыр Нургожоевич, бул боюнча, жайыттардын деградациясы боюнча жылына 10 000 гектарга 5 жылдан бери жайыт үрөндөрү чачылып келген. Сиз кечээ күнү тапшырма бердиңиз, бул аянтчаларды 100 000ге чейин чыгаруу боюнча бул ишти алып барабыз. Андан сырткары малды асылдандыруу жана үрөн чарбаларын колдоо боюнча биздин 30-жылга чейин программабыз бар. Ошонун негизинде үрөн чарбаларды дагы, малды асылдандыруунун дагы мамлекеттик чарбалар колго алып жатабыз. Бүгүнкү күнү республикада 18 эле процент ушул сертификацияланган үрөн колдонуп келет биздин дыйкандарыбыз. Ушуну 30-жылга чейин биз 80ге чейин чыгара алып атабыз эң аз дегенде. Асыл тукум мал боюнча бүгүнкү күнү бир 4% гана мал асыл тукум. Биз муну бир 50%га чейин 30-жылга чыгаруу планыбыз бар. Бул боюнча мамлекет акча каражатын карап жатат, иш башталат буюрса. Рахмат.